Асмаралгандагы Ак калпактуу Ала Тоодо той бүгүн. Тойго кетип турабыз. Баарыбыз тең сүйүнүп, тунайы кошуп, сиздерге баштарыбыз биригип, саам айтпай, кам айтпай кыргызым. Ошондуктан саламым айтам жүрөгүм менен күйүнүп. Чоң рахмат, отуруңуз, дасторкондон даам багышталган тамак татып жеп, анда эмесе жакыраган бул тойду жарыялайм алдыңарда ачык деп. Анда эмесе, урматтуу, кадырлуу биздин меймандар, бүгүнкү тойдун күнөөкөрлөрү Эрмек менен Чыпараны дүркүрөгөн кол чабуулар менен киргизип коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу биздин туугандар, эки жактын даамдуу жакшы таттуу чачылат болуп келсин. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жаражан, кубанышып эл журту кут конуптур ый. Толкуп келген мейманга той баштайбыз жаражан, болушунча аябай бой таштайбыз, эй, жаржан, бой таштайбыз, эй, жаржан. Толкуп келген мейманга той баштайбыз жаражан, болушунча аябай бой таштайбыз, эй, жаржан, бой таштайбыз, эй, жаржан. Ак мурду гүл бакча калан бол жаражан, артыңардан ээрчиген балалуу бол, эй, жаржан. Ал элечи курганы ыргап жүргүн жаржан, жакшы менен жаманды ылгап жүргүн, менен жаманды ылгап жүргүн, эй, жаржан, ылгап жүргүн, эй, жаржан. Кубанышат, кымыз ич, эттен же деп суранышат. Үйүнө жылан сойлоп кирсе дагы, ак чачып, урмат менен чыгарышат. Бири бирин колдоп тирешет, жамандык менен күрөшөт. Жайылган ак дасторконго кыргыздар бата тилешет. Кагылайын, туугандар, анда эмесе жайылган ак дасторконго алакан жайып коелу. Кагылайын, туугандар, нанды койгон себебим улук болгун дегеним, боорсок чачкан себебим ачка болбой оозуңар майлуу болсун дегеним, таттуу койгон себебим балдай чууруп бул жашооң ширин болсун дегеним. Жакшылыктан өксүбөй бактылуу бол ар бириң. Анда эмесе, оомийин. Районду аким башкарса, областты губернатор башкарат дейт. Шаарды мэр башкарса, бүгүнкү тойду Кочкордун районунун уулу Дастан Алдаяров мен башкарам. Мага кол чаппайбыздар. Кол чапкандардын балдары министр болсун, кол чаппагандардын балдары анын шоферу болсун. Кана, бир кол чаап коюңуздар эки жаш үчүн. Канчалык кол чаап отурсаңыздар, ошончолук сиздердин жүзүңүздөргө жакшынакай нур чачырап, ден соолугуңуздар артка 5 жыл, 10 жыл болсо дагы жашара деген. Эки жакшы тоого чыкса, кудалашып тойлошот дейт. Анысы кандай? Алысты жакын кылган кыз, тамакты таттуу кылган туз дейт. Андыктан биздин эки жаш бүгүн жакшынакай баш кошуп, кол кармашып, сиздерди сүйүндүрүп, эң жакын бир туугандарым менен байкелерим, аяш аталарым, биздин кудалар, баардык сиздин жакын адамдарын чогултуп, бүгүн дасторкондо отурабыз. Андыктан сиздердин батаңыздарды алалы деген максатта. Анда эмесе, биздин кудай кошкон кудаларыбыз Эрмектин атасы Айтмат, апасы Каныкей жана Жыпаранын атасы Замирбек куда, Канымбүбү кудагайларды дүркүрөгөн кол чабуулар менен чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Ана музыканы кошосу менен алдыдагы чөйчөктөрдү толтуруп, ушул биринчи бүгүнкү тоюбуздун ачылыш сөзүн биздин куда кудагайлар өздөрү баштап, жакшынакай каалоо тилегин айтып койсун. Анда эмесе, микрофон сиздерде болсун, келиңиздер. Биздин Эрмек бүгүн Жыпара менен баш кошту. Арадан 10 жыл, 15 жыл өткөндөн кийин Кыргыз Республикасына Жогорку Кеңешинин депутаттык мандатына шайланып, депутат болду. Кана, ким кол чабат экен ушул жерден? Депутат болбосо, кол чапкыла да. Эрмек депутат болсо, силерге жакшы, мына проблемалар оңой чечилет. Арадан 20 жыл өтүп, депутаттык мандатын жакшы иштеп, жакшы өтүп. Баягы атанын тилегин атанын оюн аткарды дейт. Андан кийин 15 жыл өткөндөн кийин биздин Эрмек президент болуп шайланды. И катуураак кол чабыш керек. Президент болуп шайланып эле ушундай кыргыз элин жакшы башкарып калды дейт. Эрмек майлаш керек президенттикти. Анан баягы Жыпар экөө сүйлөшүп атат дейт. Эй, Жыпара, билесиңби, экөөбүз үйлөнөлү десем, сен чыр салдың эле, жок, мен өзүмдүн жигитим бар, ошого эле тием дедиң эле, билесиңби? Мына мага тийдиң эле, эмне арманың бар? Президенттин аялы болдуң десе, Жыпара мынтип коет дейт. Эгер мен ошол адамга тийгенде, ошол адам президент болмок депчи. Көрсө, жакшы аял жаман эркекти жакшы кылат, жакшы эркекти хан кылат дейт. Ушул биздин эки жаштын тоюна ушул жерде отурган меймандар эле эмес, кыргыз элине бир эмгегимди сиңирем деген инсандар да келип калыптыр. Ошолордун бири, жанында дагы инсандар бар экен, Кыргыз улуттук теле радио корпорациясынын Коломдо рух ордосун алып барып жүргөн, азыркы ЭлТРдин зам кызматын аткарып жүргөн Бейшенбек Бекешевди кол чабуулар менен чакырып коелу. Ал мынтип сүйлөп атат, угуп туруңуздар. Мына, урматтуу коноктор, мына, урматтуу меймандар, мына, бүгүн Коломто рух ордосунда эки жаштын, мына, коломтосу, мына, дүркүрөп өчпөсүн, эч качан өчпөс оттой болуп эле, ошо коломтодой болуп эле ошол эки жаш бактылуу болсун. Андан башка эмне дейбиз? Ушул мен эки жашка калаарым чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалайм. Ушу баарыбыз отуруп алып сүйүнүп атабыз. Мына, ушул эки жаштын урматы үчүн мен өзүм эле келбей, ушул бияка дагы мындай Өзүбек ажаны чакырып келдим эле. Өзүбек ажы сүйлөп койсун. Келиңиз, Өзүбек ажы. Чоң рахмат, урматтуу меймандар, урматтуу коноктор. Эки жашка мен чын ден соолук, бакыт каалайм, узун өмүр каалайм. Ушу эң кыскасы, мен көп сүйлөбөйм. Алла таалам эки жашка ийгилик берсин. Чоң рахмат, кол жайып коюңуздар. Мына, урматтуу Өзүбек ажы, сизге чоң рахмат, аябай жакшы деген сөздөрдү сүйлөп өттүңүз. Анда эмесе ушу сөздү мен кимге берейин деп турам. Көмүрдүн королу Чаби эмес, мындайраак болоюнчу, Нурлан Мотуев берип коеюн. Келиңиз, Нурлан Мотуев. Саламатсыздарбы, урматтуу биз туугандар жана ошондой эле жора жолдоштор дегендей, андай мындай жекжааттар дегендей. Мына, баарыбыз чогулуп алып, мына, бир дасторкондо отурабыз. Мындагы сиздер менен мына бир туугандай болуп келип алып, мына, эки жашка бакыт таалай каалап атам. Бактылуу болгула, эки жаш, эки жаш бактылуу болгула. Мына, экөөңөргө кармашкан болуңуздар. Мына, сваркадай болуп калсын да, нике кыйдыбы, мына, ошо сварка эч качан ажырабасын жана кышында өчпөсүн деп сиздерге 100 тонна көмүр берем. Анан биякта отурган элдер таарынып калбасын, силерге дагы бир КамАЗдан көмүр берем. Ами, аябай сонун сүйлөп өттү мына Нурлан Мотуев. Мына, сизди бирок элдер айтышат, аябай башы катуу иштейт депчи. Башыңыз иштейби? Менин башым аябай катуу иштейт. Кимдин башы меникиндей иштейт, айткылачы. Мына, менин башым мондай иштейт, карап тургула, мына. Оо, аябай сонун иштейт экен. Ушул Нурлан Мотуевге кол чаап коюңуздар. Эми, урматтуу туугандар, ушул жалаң эле ушундай инсандар менен келип эле силерге каалоо тилек айталы деген деле биздин тилегибиз жакшы. Бирок ошолордун бири ушу Бек Борбиев деген ырчы бар эле. Бек Борбиевди чакырып коелу, келип коюңуз. Десе, Бек Борбиев мындай келет экен дагы: урматтуу эки жаш, сиздердин патриоттук сезимиңер күчөп, кыргыз элинин керектүү инсандарыңыздар болуңуз деп, «Кыргызстан» деген ырды аткарып коелу. Кабыл алып коюңуздар. Кана, кол чаап, кол чаап туралы, колду бийик көтөрөбүз. Хоп, эки жаш бактылуу болсун. Күнүм. Эмне экенин билбейсиздер да. Алгандан кийин түшүнөсүздөр аял ким экенин. Алгыча башкара бересиңер. Алгандан кийин, андан кийин күмөндөр айткандай иш болот да. Суга акып барат дагы, сен эркек эмессиң деп кыйкырып кетишет да мындай. Кара, айткылачы, эч ким кол көтөрбөйбү? Барбы? Баягыда бир тойдон кана, айткылачы, мен аялымдан коркпойм дегендер кол көтөргүлөчү десем, эч ким кол көтөрбөй койду. Анан бир байкем аябай ойлонуп, аялынан уруксат алды окшойт, көтөрүп коеюнчу эми депчи. Анан кол көтөрдү эле, ой, молодец, байке, мына сиз мына аялыңыздан коркпойт экенсиз. Ушул эркек болуп аялыңыздан коркпогон үчүн эшиктин сыртында эки ат байланып турат. Ошонун бирөөсүн тандап алыңыз десем, эшикке ушундай чуркап чыкты дагы, эки атты карап туруп, аялын карап мынтип атпайбы. Кайсынысын алалы депчи. Кайра эле баягы аял заты менен кеңеш кылат экен. Келиңиздер, урматтуу, кадырлуу меймандар, Теңирдин жазганына тийип болбойт, турмушту каалагандай чийип болбойт. Айтууга мен мажбурмун бир чындыкты, Ала Тоо биз сүйбөсөк бийик болбойт деп. Анда эмесе тоюбуздун экинчи бөлүгүн ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Чоң рахмат, кадырлуу меймандар, урматтуу биздин коноктор. Азыр мындай кылсаңыздар, биздин эки жашты дүркүрөгөн кол чабуулар менен биздин маңдайыбызга чакырып алалы. Каракей, кол чабуулар болсун. Келиңиздер, эки жаш. Эми мына бул жердеги кичинекей пиколор. Оу, арыраак чыгып коюңуздар мына. Булар деле кыялданып атышат, чоңойсок биз да ушинтебиз деп. Жигит. Оу. Деген чакырып коелу сиздердин кол чабууңуздар менен. Just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touch your hand and next moment I kiss you. Fascination turned. Кандай, муну эмнеге айтып атам? Азыр 1ден баштап 10го чейин жөп жөнөкөй санайбыз. Мисалы, 1 десе, экинчиси 2 дейт. 3, 4, 5, 6, 7, ушундай кете берет. Эки жолу орусча санайынчы, эки жолу кыргызча санайынчы, мени тиктеп же микрофонду тиктеп сүрдөп калсаңыздар, оюндан чыгасыздар, жанакыдай шарт 100 сом штраф менен. Сүйлөштүкпү? Мен 1 десем, сиз 2 деп улантасыз. 1 десем, 2 деп улантасыз. Сүйлөштүкпү? Баарыбыз карап турабыз. Кара, приздин ээси ким экенин билебиз, бирок бул оюндун бир жакшы жери бар. Кимдин кайф, кимдин кайф эмес экенин текшерсе болот да. 5ке жетпей эле кое беришет, 5ке жетпей элечи. Мына кеттик, баштадык. 1, 1. Оп. 1 дегенден кийин 2 деш керек. Э? Эмне кылыш керек? Эскертип болсун, э? Кана, кайра баштап көрөйүн. 1, 2. Эбайке. Мейли, сиз баягы башында болуп калыңыз, азыр даярданып туруңуз. Бияктагы баштап көрөйүнчү эжелер менен. Шарт түшүнүктүү да. 1. 2. Спасибо. Эжекем деле жыргатпайт турбайбы. Тиякта таштап бияка келсе. Оңой эле да мына 1 дегенден кийин 2 деп коесуз. Жөнөкөй 2, кутулдуңуз, болду, мен кеттим биякты көздөй. А бияка каткырып отура берсеңиз болот. Мына үч жерден өтүп кетиңиз мына. 1. 2. Эй, тияктагылар, эй, айтпагыла да, калыс оюн болуш керек да, туурабы? Иә. Эмне болчу? Жок, өткөн болбойт да, сиз деген башында турасыз да мына. 1. 2. Айланай, тияктагы балдар, азыр 500 сом штраф коем азыр. Ким утса, ошого приз кылып бересиңер. Эми бир жолу кайталасаңар. Приз бергиңер келсе, анда айткыла гана. Бери караңыз, эже. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Мына түшүнүктүү болду, э? Эми бат баттан кеттик. Бир. Два, три. Двадан кийин үч да. Штраф, штраф, штраф. Жок, болбойт, болду. Жок, коррупция жок. Менин да чөнтөгүм тигилген. Келиңиз. Кана. Э. Жок, сиз мага бериңиз, кана, келиңиз, э. Сиз чөнтөгүмө 50 сом же 20 сом салып койсоңузчу. Кана, байкенди кол чаап бере жатып коелу. Чоң рахмат. Кана, бияктан баштайлы. Бир. Два, үч, төрт. Ой. Эй, жакшы эле келатып болуп калды эжеке. Чоң рахмат. Кол чаап узатып коелу. Эми жакын жакын туруп коюңуздар, эми бат баттан ойной баштайлы. Кана, один. Два. Спасибо. Отуруп коюңуз. Кана, кеттик. Бир. Эки. Рахмат. Отуруп коюңуз. Кана, кеттик. Бир. Два. Үч. Четыре. Жетиричик? Жетиричик дейби? Жетиричик деген таң болгон экен, чын айтайын. Иә. Күлкүңүз келип кеттиби, э? Бир. Эки. Жаңы эле айтпадым эле, кайрымдуу. Кара, бияка келечи. Один. Эки, үч. Мына жакшынакай маанайы болуп калыптыр мына. Раз. Два. Спасибо. Бир. Үч. Үчпү сразу, э? Сиз мектепте атта окусаңыз керек, э? Биринчи класстан сразу үчүнчү класска секирип. Чоң рахмат. Мына биздин үч коногубуз калды. Бир. Два, үч, четыре, беш, шесть, жети. Саа жети дейби? Э, тактак айтканчы. Один. Эки, три, төрт, пять, алты, семь, сегиз, девять, 10. Бир. Эки. Чоң рахмат. Мына эки адам калды. Эми мындан уткан киши, мына чөнтөгүмдө 500 сом приз бар. Бул деле жакшынакай приз мына. Э? Бир. Два, үч, четыре, беш, шесть, жети, восемь, тогуз, 10. Эми мына жакшы экен, көргөзбө. Кеттик мына. Эми даана кызыктуу оюн башталды. Один. Эки, три, төрт. Бүйтөп болуп калды сиздики. Чоң рахмат. Сизге чоң рахмат. Эми ух деп экен, ушунчалык бир кичинекей бала атасына ушундай сүйүнүп барды дейт. «Ух, ата, мен бүгүн чуркоодон экинчи келдим», — депчи. «Ой, балам, ишке жарап калган экенсиң, молодец, берчи кол», — деп колго чаап аласың. «Канча бала чуркадыңар?» — десе, «Экөөбүз», — деп коет дейт. Азыр экөөбүз ойнойбуз. Эгер утсам, мен алам муну. Утулсаңыз, дагы мен алам. Ал үчүн утуш керек мени. Бир. Два. Үч. Четыре. Беш. Шесть. Жети. Восемь. 9. 10. Ай, баракелде, кол чабуулар болсун. Приз. Эң жакшы оюн болду, кол чаап коюңуздар. Мына, бөлөлөр, сиздерге атайын арнап бир бөлөмө деген сыймыктын ырыны да колу Бейшекеевдин. Кабыл коюңуздарчы жүрөктөн. Кеттик анда эмесе. Кана, кол чаап коюп турабыз. Алла Таала бере берсин, айланып кайра келе берсин, Кудайым бере берсин, кубанышы менен келе берсин, Теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин. Кармашкан эки жаштын колу эч убакта үзүлбөсүн, баскан жери даңгыр болсун, кайгылыксыз болсун, үйүңүздөрдө ар дайым күлкү, шат болсун, ынтымактуу болуңуздар. Келерки бешик тойдон жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Оомийин, бактылуу болсун эки жаш. Сиздерге чоң рахмат. Эмки бешик тойдон дагы бир жолу жолугабыз, дагы көп жолу жолугушабыз.